Комада жаткан ырчы Асель Кадырбекова көзүн ачып, эсине келе баштады. Эстрада ырчысы комадан толук түрдө чыга элек. Буга чейин дарыгерлер Аселдин мээси катуу жабыркап, моюн омурткалары менен акыреги сынып кеткенин айтышкан. Ырчы Асель Кадырбекова көзүн ачып, тамак ичип калгандыгын Травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жетекчиси Сабырбек Жумабеков билдирди. Дарыгердин айтымында, Асель толук түрдө өзүнө келе элек, комадан толук чыга элек. Аселди мурда түтүк менен тамактандырып жатканбыз. Азыр «Тилиң, мурдуң кана?» деп сураганда көрсөтүп, кашык менен тамак берсек, өзү жутуп калды. Буюрса, жылыш бар, деди ал. Асель Кадырбекова менен сүзүшкөн айдоочуга иш козголуп, камакка алынмай болду. Эске сала кетсек, 26-июнда 15:30дар чамасында Медеров жана Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишинде Тойота Камри жана ыкчам аракетке келчү топтун ГБР Хонда Одиссей автоунаалары кагышкан. Анын кесепетинен Камри автокөлүгүндө бараткан Асель Кадырбекова жана экинчи машинадагы эки киши жабыркаган. Буга чейин дарыгерлер ырчынын мээси катуу жабыркап, моюн омурткалары менен акыреги сынып кеткенин айтышкан. Булак, Спутник KG.